Ошол рейс менен отуруп калганда айткан да партком аял: «Ушул аксакал дагы бир жолу алып чыкса, мен өзүм саям», — деп сая берген да аял кишичи. Аны абабыз билген эмес, Каарыбек аксакалчы. Мен ошо кишинин оозунан укканмын ошол ырайстынчы. Анан Каарыбек аксакалды айткан: «Ооба, бүгүн кечирээк баняга түшөбүз», — деп. Анан баняга түшүрүп, ол убакта чийбаркыт костюм шим хромотик болгон да, офицерский, ошону кийгизип алып, анан алып барат экен да абамычы. Абам алып барып, анан ошол жерден нике кыйып, ошол аялга, ошондон эки кыз, бир уулу болгон. Машалла. Ол Карыпбек деген палбан ошо Өзбекстандын палбаны болгонбу, Мырзабек аба? Каарыбек аксакал ноокаттан болгон. Ноокаттан болгонбу? Аблаздын атасы болгон да. О, наркы көк немедеги Аблаз, Апшыр Атада. Өткөндө улак берген Абилаз аксакал? Жок, ал эмес. Эмеспи? Бул огул эмес. Андан наракта Нурлан деген эң кичинекей баласы бар, Апшыр сай бар го наркы, ошол жерден болгон Каарыбек аксакал. Анан мен ону ошол жердин аксакалдарынан, ошол райстын оозунан укканмын да. Мен анда эле чаап турган маалым эле. Машалла, машалла. Легенда киши болгон ал. Кыргыздын сыймыгы болгон да Каарыбек аксакал. Мына ошолордон эме болгон, ошо Аблаз акелер, ошо Нурландар, азыр неберелери чаап атат Аблаз аканын балдары. Машалла. Ар бир палбанды ошондой сый урматын билиш керек да, сыймыктаныш керек. Бул эми, Мырзабек аба, ушул кайсы жылдары болуп калат ушул? Бул илгери эми биз анча неме боло элек маалда болгон да, биз жаш элек, ушу сенин балаңдай болсок керек эле ошол маалда, Каарыбек аксакал чапкан маалдачы. Машалла. Мен ошол жакта, Өзбекстандан уккам. Мен бул аксакалды деле тааныбайт элем. Кийин ошол жерден таанып, ошол жерден угуп, анан келип үйүнө барып, үйүндө Каарыбек аксакал бир кой союп, бизди расам сыйлаган, палбаным келип калсын деп аксакал.